Obon gülkü, obon gülkü, na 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 дегенде. Урматтуу телегөчүлөр, ырда эле туралчы, ырда эле жыргап эле туралчы. Андыктан жаңы ой койгондор болсо дагы бир ат жакшы маанай. Бүгүнкү күнгө максатка жакшы ойлогон максаттарыңыздар ишке ассын деп жана биз кесиптеш экөөбүз сиздерге ден соолук каалайлы. Кутман таңыздар менен дагы бир ат. Дагы бир ирет кутман таңга алып биз программабызды улантабыз. Биздин соңку мейман түрмөгүн улай астанабызды аттап келген кадырлуу коногубуз бар. Ал коногубуз негизи эле таланты заман таптайт, жетик болсо эли мактайт деген жакшы сөз бар. Мынакей замандын мыкты таланты, маданияттын мыкты кызматкери, обончу, музыкант Бурул Дүйшөева эжекебиз бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы, кош келиңиз. Жакшы келип алдыңызбы? Кутман күнүңүздөр менен. Жакшы, Кудай буйруса. Маанайларыңыз жакшы болсо эң сонун. Маанайлар эң сонун. Дагы бир ирет сизге чыгармачылык ийгилик каалайлы. Жакында эле мына 4-нчү ноябрда Ак талаада 50 жаш аттуу мааракеге концерт берген экенсиз. Ал концерт кандай болду? Кимдер катышты? Мааракеңиз болду? Кут болсун. Каяктан билип алдыңыздар? Булар 2 жыл мурун болду эле. Баягы 50 жаштан качейин ойноп күлүп сүйрөткөнсүң, 50 жаштан кийин ойлонот экенсиң, эмне кылдым деп. Ана ошол бир кечемди бердим эле, бияктан дагы бир кадырлуу барктуу конокторубуз болду, эң жакшы деңгээлде өттү. Эми 50-дөн өткөндөн кийин эми азыркы мен аткара турган чыгармалардан менин тагдырымды да билип аласыздар, турмуш жолумду да билип аласыздар, мындан кийин эмне болорун да билип аласыздар. Жакшы, эң сонун. Анда бүгүн сизди жакындан тааныганга дагы да аракет кылалы. Анан айтсаңыз эжеке, Ак мөөрдүн сиңдилери деген топто сиз көркөм жетекчисиз. Ал топто негизи эле бул топ аябай кадыр барктуу, жакшы мыкты топтордун бири десек болот. Бул топко кандай чыга келип калып, анан көркөм жетекчиликке жеттиңиз? Мына ошолор боюнча айтып берсеңиз. Эми мен өзүмдүн элим, жер деген жерим Ак талаа болгондон кийин Ак талаага кыз да болсо жардамын берип, кыз да болсо бир өрнөктү иш калтырыш керек да. Ооба. Анан бул топтун уюшулганы 2000-чи жылы уюшулган, ошо 8 март күндөрү уюшулган. Анан дастан ырдап калгам. Мен дастан мурун дастанга көбүрөөк маани берчүмүн. Комустун коштоосунда. Ооба, Комустун коштоосунда. Эми музыкант болгондон кийин өзүңө кайсыл инструмент төп келип баратса ырга, ошону ойноп кеткенге мүмкүнчүлүк табыш керек да. Анан ушул эжелер менен чогуу иштеп калдым. Бул эжелерди жанына киши жолай албаган ушундай катуу адамдар эле. Азыркыга чейин мен барктайм, баалайм. Ошолордун жанында эрчишип жүргөнүмө өзүм рахат алам. А кишилер строгий жүрүп эле анан ырдап калышы аларга да чоң стимул болду окшойт. Бердик биз стимул, ырдап азыркыга чейин аман эсен жакшы жүрүшөт. Саламатсыздарбы эжекелерим? Жакшы, эң сонун. Келиңиз эми таң эрте дароо эле жалпы теле көрүүчүлөрүбүзгө бир жакшы музыкалык чыгарма тартууласак кантет эже? Анда эмесе журтчулугубузга өмүр каалайм, жакшы жыргал жашоо каалайм. Андыктан ушул ырымды кабыл алып коюңуздар. Бул ырдын ичинде мен 50 жаштан кийинки келе турган мезгилим ушундай болуп атат да. Жакшы, эң сонун. Өмүрдү сүйүп калат экенсиң да, аба токтолгон мезгил деп коет. Өмүр жетерде бийиктиге
қалсам да өмір алдыңа далайсынып ұйлап барсам да мен сені сүйемін өмір мен сені сүйемін өмір алдыңдан азғырып шақырдың ай алдыңғы жастықтың жазында Баракелде. Ушул жалпы көрүүчүгө жакшы маалым болуш үчүн ушунун сөзү обонун да бир айтып кетсеңиз. Бул негизи казактын ыры деп билем да. Анан азыр кимекенин тилим учуна да келбей турат. Бирок биздин атактуу инибиз Мирбек Атабеков, Алтындай болгон эжекебиз, Алтынай Нарбаева экөө ушунчалык бир жакшы эфирге чыгарып беришти да. Мен да ушул өмүр деп элибизге өмүр улагым келет. Анткени мен элден энергия алып, кайра элге энергия берип жашаган адаммын да. Эми ушул өмүрдүгө өмүрдү кооздоп турган, өмүргө утур бир шанс берип турган сүйүү деп атам. Жакшы. Сүйүү болбосо өмүр кызыксыз өтөт болуш керек. Ал жагын дагы бири менен аткарып берейин. Аны бир аздан кийин уктаганы э кудайым буюрса мени кубандырат бул эле жеке кыргызстан боюнча баяныш бир гана сиз экенсиз да жок биз издеп жүрүп талай жылдар издеп агылып жүрүп 30 жылдан кийин ушундай чогулган группалаштар чогулуп азыр аккордеонист айымдар деген 7 дубандан түзүлгөн аккордеонисттер бар кудай буюрса жок баян боюнча айтып жатам эми бул фин баян деп коет бул точка эле болбосо ичи аккордеон да бирок ушундай ойногон Белек Бапытаева деген эжекебиз бар ай керемет канча жылдан бери мугалим болуп алектенип келатасыз шакирттериңиз да бар чыгар ооба мен өзүм эфирге мындай чоң аренага чыкпагандан кийин балдарың чыгыш керек да анан азыр мен окуткан балдарым ошол Актала райондогу Нурак Абдрахманов атындагы мектепте иштеп келдим азыркы күнгө чейин мугалиммин азыр ошол Актала районунан Нарын областындагы Шералиев атындагы Нарын шаарында школунда которулуу жол менен келдим кудай буюрса эмгек жолум ошол Теңир тоодо азыр менин өзүмдүн бүтүргөн окуучуларым ушу сахнаны жарып жүрүшөт кээ бирөө ушул шөкөттөп жүрөт жана Аран Журовчик деп коебуз да Жылдызбек Кадыркулов деген бар Ханыкей Бектурова деген кыздарыбыз эми айтып отурсак көп эле да Акталадан чыккан жаш таланттарга биздин салымдарыбыз зор деп койсок болот
Жакшы, аларга сиз көп рол аткан турбайсызбы? Бир бийик, бийик бир сыйлыктарды, ийгиликтерди багындырган. Кудай буйурса деп турасыз, жакшы. Мына кечеге сиздин үнүңүздү уктук, аябай бир баалуу, аябай бир сонун үнүңүз бар экен. Бул үн менен сиз мисалы үчүн мындай ар түрдүү эл аралык сынактарга чыгарып, өзүңүздү дагы сынап көрсөңүз, сизге байкелүү орундар аябай эле жылмаймакта. Эмнеге бул тармакта өзүңүздү сынаган жоксуз? Жана кыргыз сахнасына чыксаңыз, сиз бат эле кыргыз сахнасында багындырмак болуш керексиз. Эми элет жерин көтөрмөйүн, бияк көтөрүлбөйсүңөр да. Биз элет жеринде иштебесек, баарыңар Бишкекке келип алсаңар борборго. Тыякты ким карайт деп эле патриоттук сезимдер менен ошоякта жүрөм. Өлкөсүндө ким уюштурат? Ошону айтпайсыңарбы? Аякта да эл журт бар. Ошо өзүбүз төрөлгөн журт бар дегендей. Анан ошол уябызга да бир эки музыканттар калалы деп эле эмге кылып жүрөбүз. Чакырсаңыздар келип турасыз, аренага чыгарсаңыздар да чыгып туралы. Жакшы, эң сонун. Мынакей ошол айыл жергесинен жаш таланттарды эл аралык сынактарга чыгардыңыз. Алар байкел орундар менен келиптирби? Ооба, Арнус Асанбаев деген балабыз ушул кыргыз ырлары деген мындай ата мекен жөнүндө ырлардан ушу гран прини алып кетти. Өзү аккордеон ойноп ырдаган, ал да биздин школдо окуйт. Көп эле балдары бар, эми азыр эфирден баштап кара же, Жылдызбек Кадыркуловду ким тааныбайт? Эң муктаж жашоочу Жылдызбек Кадыркулов сансыз деген бала бар, сапкы деп коебуз. Биз азыр эме болуп калдым кичине аттарын эртең менен негизи тургандан кийин көп ойлор келип атып чаржайт болуп кетет го. Келиңиз, бурул эже анда мындай кылалы, таң эрте биз сизге бир 3-4 ойготкуч суроолорду берели. Ошентип ойготуп коелучу. Эмнеге гимнастика жасап алалы, андан кийин маегибизди улантсак э. Келиңиз, көз жашка ишенбеген шаар. Көз жашка ишенбеген шаар? Кайсы шаар болушу мүмкүн? Москва. Ооба, туура. Кинону элестетейин. Келин кайсы учурда кыз болот? Азаматсыз. Келин ушу мендей болгондо эмнеси жанагы өзүнүн төркүнүндө кыз да кемпир. Туура айтасыз. Ооба. Өзүнүн төркүнүндө барганда. Азаматсыз эжеке. Булбулдун көркү гүлдө бар, ырчынын көркү үндө бар. Бул ыр саптары кайсы төкмөгө тиешелүү? Варианттарын айтайын эжеке. Биринчи вариант халык, Алымкул, Осмонкул. Оону да барбы? Сону билсеңиз керек балким оонун. Булбулдун көркү гүлдө бар, ырчынын көркү үндө бар. Бул ыр саптары кимдердин ортосун айтсаңар? Калык, Алымкул, Осмонкул. Осмонкул. Туура. Баракелде эжеке. Дагы бир кийинки суроо. Адамдар менен унаалары басып өтүүчү жаныбар кандай деп аталат? Зебра. Ооба. Ушуну утуруп басып атам. Акыркы сиз уктабай эле нормально эле ойгонуп жүрөт турбайсызбы? Силерди ойлоп аттым да. Суроо беремин. Акыркысын берели эжеке. Уй эмне үчүн жатат? Отурбайт да. Бали, баракелде эже, бизди суроолорсун. Акыркы суроо президент Кыргызстандын президенти кимде эле билбейм мен. Билбей койсок уят болбойбу? Бали, баракелде эже, мынакей биздин суроолорсун баардыгына дээрлик туура жооп бердиңиз. Келиңиз эми кайра эле сиздин жагымдуу музыкалык чыгармаларыңызга кезек берели. Көрүнүшүңөрдү бир ойготолучу кайра бир. Анча мынча суктап атат азыр. Сабатар Исаковдун бир ыры чыгып атат. Сүйүү жөнүндө бир ырдап го, менин жана акмөрүн сиңдиси деп атпайсызбы? Ошонун жетекчиси патриоттук ырдайсың деп атып эле сүйүү жагымды ойготпой койгон экен да. Патриоттук сезим менен эле мен кыргызмын, мен Кыргызстанмын деп эле ушинтип жүрө бертирмин. Ошо бир сүйүү жөнүндө ырдап коеюн. Келиңиз анда сүйүүгө бир сапар. Сүйө албай койдум башканы деген. Сагындым жазды күндей, сагындырып тилимдей. Жол карадым мунайдай, жол чыгар мен сүйүмдөй. Жол карадым мунайдай,
Баракелде тетиги таластан жатып балким агайыбыз устазыбыз Сабатыр агайды көрүп сыймуктанып жатса керек. Ошону көрөйүн деп ырдап атам, келип мындай көрүнүп койсо депчи. Биз көп тааныбайбыз эми мындай сыртынан. Чыгармачылыгы кандай таластын Манас айылында мурасы бар. Таластан кийин ушу сизден угуп отурмаз. Биздин агайлар болот. Отурмун деп таласча сүйлөп койдум азыр. Мындары көп ачалаган атактуу инсандар алдап жүрөт таластын. Кусалык деген чыгармалар кандай сонун. Эң мыкты композитор Сабат. Ал агай уста сизге окшоп эле ушул маданиятты көтөрөйүн деле, культураны көтөрөм деп таластан эгит чыга албай койду да. Ушундай экенбиз да. Патриоттук сезим ойгонуп турса, патриоттук сезим эч жака чыгарбай коет экен да. Биз ак талаада туруп алып эле бүт Кыргызстанды сүйүп турабыз. Көрүңөрбү, таласты сүйүп атабыз, Ошту сүйүп атабыз. Антпесек болбойт, биздин жашообуз ушул өзүбүздүн эл, өзүбүздүн жер деп соксун жүрөгүбүз. Мынакей эже таңырты жакшынакай бир сүйүү тууралуу ырды жалпы кыргыз элине арнап кеттиңиз. Эми ушул сүйө албай койдум деген жакшы бир теманы атап ырдадыңыз. Айта кетсеңиз, өзүңүздүн сүйүү баяныңыз боюнча жалпы жакшынакай кызыктуу бир маек кылып берсеңиз. Деги эле баш айланткан сүйүүгө жолуттуңуз беле эжеке? Баш айланткан үчүн үч балалуу отурам да. Үч балам бар, көлгө турмушка чыккан. Кичи үйлөрүм эгиз Мухаммед Мухабат деген. Улуу кызым болсо Нурсел Турцияда турат, андан кийин кегиздерим ушул Москвада турушат. Көлдүн кайсы жери сырбо болсо? Чолпон ата. Чолпон ата. Кызыр. Жакшы, айтсаңыз ошол балдарыңыздан сиздин талантты жолдоп кетчүлөрдөн байкаганыңыз кайсы? Ким? Алардын улуу кызым юрист. Ошо практикага кетип эле ошо Турцияда калып калды, ошол кызматта иштейт азыр деле аякта. Кичүүлөрүм бирөө архитектор, дизайнер, бирөө болсо газ электросварщик эркегимчи. Анан ал эркегим үйлөнгөн, бир неберешкам бар. Мэри деген жакшынакай болгон. Сиздин жолуңузду үчөөнүн бирөөсүнө жолдоп. Үчөөнүн бирөө жалпы жонунан бар да. Кызыкчылык музыкалык мектепти бүтүшкөн, жакшы комуз ойнойт улуу кызым. Кийинки эгизимдин түгөй Махабатындагы комуз ойнойт. Уулум болсо мындай куудул эстрада жакты көбүрөөк баалап билет да. Баары бир сиздин таланттын учкундары бар экен. Бар, учкун эмес, көп эле проценти бар. Жакшы. Дагы айтсаңыз анан кийин буюрса ошол Нарын жергесинде дагы сиздей маданият чөйрөсүндө кандай жаңылыктар болуп атат? Эми мен ушул Нарын шаарынын өзүнө жаңы келип иштеп атам. Чөйрөм аябай жакшы. Баары шатырашат. Мына аргы жагыңдан ар тарабыңдан ар кайсы инструмент ойноп турса өмүр көмүр уланат экен да. Алдыбызда көп жакшы максаттар бар. Азыркы мезгилде биздин Шералиев атындагы мектепте жаңы кирдим деп атпаймынбы? Жумамүдүн Шералиев. Жумамүдүн Шералиев атында аябай заманбап сонун мектеп экен. Эми коллективи дагы аябай жакшы. Мен мурунку коллективиме салыштырып отурам да, эки жак тең, мен эки жакты тең сагынып калышым мүмкүн да. Башка жака кетип калсамчы. Ушундай жакшы, өзүмдүн мурунку коллективимдей болгон жакшы адамдар бар экен, улуулар бар экен. Мени жакшы кабыл алышты. Ал үчүн сиздерге да рахмат эгер көрүп турсаңыздар. Жакшы, эң сонун. Келиңиз эми бурулу эже, биз сиздин үнүңүздү кайра кайра уккубуз келип атат. Дагы бир чыгарма сураналычы. Дагы бир чыгарма, эми эфириңер бүтүп калбайбы деген эле ой. Ошону менен жеп койгондай э, ошол чыгармаңыз. Өттү далай кыйын кезе
кызмат окуп камдаткан, кыздарда кымыз сунушуп, беш бармак нанын жайнаткан. Эй, мен кызмын. Мен кыргызмын, барган тосуга баган, азаттык деп азат тусун кармаган. Кысайганлар кыргын жолун торосно, ай чүрөктөр гүл азыгын камдан. Мен кызмын, биттеген оюм бербеген, береке да куттуу эл менен. Арнамызда күткөн ыймандуу пейилиңа терең көлбенем. Эй, мен кызмын. Мен кыргызмын, тулпар мени ойногон, мекен сүйүп, мекен камын ойногон. Төрүң мал болсун, байлыгыңа ашып бар болсун, кыйрыңа өссүн кыргызым, Кудайыма сынага жар болсун. Эй, мен кыргызмын. Мен кыргызмын, дүйнөнү тааныган, мээдир туткан мекеним бар таанымын. Манастын урпактары бар болсун, агынайын ханын кыргыз калкынан. Мен кыргызмын, комузуна чертип сайраткан, жоргосуна токуп камдаткан, кыздарда кымыз сунушуп, беш бармак нанын жайнаткан. Эй, мен кыргызмын. Бапырап атырың мал болсун, байлыгыңа ашып бар болсун, кыйрыңа өссүн кыргызым, Кудайыма сынага жар болсун. Эй, мен кыргызмын. Эй, мен кыргызмын. Бале, урматтуу телекөрүүчүлөр, андыктан билип жүрөлү баарыбыз, Бурул айым чыныгы кыргыздын кызы. Бали, баракелде талантыңызга таазим эжеке. Токтоно албай калчу элем да. 20 мүнөтүңөр жетчү да эмес экен, бир 1 сааттык эфир болгон да, сонун болмок экен. Жакшы болду, убакыт деген убакыт экен эжеке. Ошентсе дагы келиңиздер, ийгилик каалайм. Өмүрлүү болуңуздар, эфириңер жарык болсун. Ар дайым эл менен ушундай таланттар жолуктуруп, элибизге ынтымак, ырыс кешик, барчылык, токчулук каалайм. Карачы, жүрөгүңүз таза инсан экенсиз да. Негизинен айымдыктан мейман дос келесиздер. Себеби мен бир жылдары барып, ак талаага барып бир съемка тартып, ошого кол чайкама, түштөндүрмө дей берип абдан таң калгам. Тияка үйгө киребиз, бияк биз камераларды коюп койло, тамак эле жеп жүрөбүз да. 3 күн бою үйгө келсем, машинамдын багажнасынан бир кап эт келген да. Бир кап эт деп келип үйгө холодильник менен барыш керек. Баары эле төксөм бүт жото жилип чүкөлү жил экен. Демек деңгээлим ошондой деп, анан мен кубанычка коюнум батпай, наарындыктарга ыр жазган элем да. Кээде болуп эрте туруп зарынан коркуп койбой кыштын муздак карынан деп. Кичинеден чоңго чейин мейман дос, наарындыктар эң оорукер баарынан деп. Мынакей бири кап эттин урматына ушундай ырлачып кетиптир. Анан наарындыктарды көп мактай берсе, булар мактанганда таласыктар бир жакта калат дегендей. Кантсе дагы наарында мына эт жыттанган наарын аман болсун. Эми мактаныш керек. Эми биз сүйлөбөсөк сөз түгөнбөйт эмежеке. Келиңиз ошо жалпы кыргыз элине кабыл тилеңизди айтыңыз. Эмне дейлик, азыр биздин заман жакшы заман, баары бар заман. Ошо бар заманды өзүбүз пайдаланып алалы демекчимин. Биздин жүрөгүбүз ак, жүрөгүбүз тазарып турганы ушул наарын суусу тазалап турса керек да бизди. Бизден аккан наарын суусун дагы башкалар ичип алып ушу тазаланып атабыз да. Кудайым ушундай суудан кем кылбасын, сууга зар болбойлу, суу сыйлаган зор болот деп коет го. Ошондой суу кордогон кор болот дегендей. Ошон үчүн заманыбыз тынч болсун, сиздерге
терең ыраазычылык билдирем. Кутман таңыңыздар куттуу болсун. Мындан аркы сааттагы жакшынакай көңүлдүү улана берсин. Рахмат, айтканыңыз келсин. Сизге дагы көптөгөн ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Жолуңуз ачык болсун, күнүңүз көңүлдүү улансын. Ишиңизге да ийгилик, жана айтып өткөн балдарыңыз менен аманчылыкта, шаттыкта гана жашап өтүңүз. Рахмат. Баа жашын тилегим берет дейт, айткан тилегибизди кабыл кылып, тез аранын ичинде министр культура алыңыз. Кудай. Так, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто маданияттын мыкты кызматкери, обончу музыкант Бурул Дүйшөева эжеке болду. Ал эми мынакей бизге бөлүнгөн убакыттагы соңку мүнөттөрүнө жакындап келди. Билинбей эле 2.5 саатты артка калтырып коштошууга дагы убакыт келип жеткен экен. Андыктан урматтуу көрүүчүлөр, кайрадан көгүлтүр экрандан жолукканга чейин сак саламатта туруңуздар. Биз сиздер менен коштошпойбуз, кайрадан көрүшкөнчө деп гана кол булгалайбыз.